Salam урматтуу достор. Бүгүн сиздер менен мен Акжолтай Асанова. Азыр мен персональный акция жанагы Fabric Like бул 70% скидка. Стартовый программа, шаг программада подаркаларды кантип кошобуз, так акцияларды кайдан алабыз деген видеону тартайын деп чечтим. Мына сиздер корзинаңыздарга товарды толтурдуңуз. Мына бул корзинаңыздагы товарлардын списогу, корзина толду. И биз эми болгон өзүбүздүн акциябызга катышышыбыз керек. Акцияны алыш үчүн мына вот жерден ваш персональный вот персональный акция деген жерде ушул именно ушул жерди бассак бизге акциялардын списогу чыгат. Мына бул жерден карасаңыздар купонный карта деп турат. Бул жерден купон карталарды Like Fabric бул 70% скидка. Стартовая программа бул жанагы биздин шаг программа пакет фаберлик клуб жана башка ушул сыяктуу список турат. Бул список менен биз азыр купону картада 9 купон бар экен. Купон боюнча түшкөндөр бар. Мына купон менен кантип алабыз? Купонду алыш үчүн купону карта дегенди басабыз. Басканда мына вы выиграли деп ар бир биздин уткан товарларыбыздын жанагы миллион ойнотула турган лотерея бул без проигрышный. Андан сырткары мына көрдүңүздөрбү бизге декоративный косметикага 50% скидка. Буга бирди тандадык. И мисалы эң жакшылардан колготкиге 45% скидка. Аябагында жакшы болду да. Ушинтип мына бул жерден кожага лицого 45% скидка болуп атат. Бул жерден уход за кожей каталогу 50% скидка болот. Мына ушундай ушундайларды алдык дагы. Эми биз могул жерден издейбиз. Fabric Like. Fabric Like'ка келсек, мына бул Fabric Like 70% скидка. Муну басабыз. Баскандан кийин бул Fabric Like'тын списогу чыгат. Мына Fabric Like скидка 70% на любимый продукт. Список мына могул жерден мынтип листать этсек, өйдө көзө жылдырсак, бул жерден товардын списогу чыгат. Бул жерде аябаганда бизде товардын списогу көп болгон үчүн мына мен могул поисковикке могул жерге артикул жазып коем. Артикул жазып койсок деле ошо бизге эмне керек экен? Мисалы биздин учурда бизге колготка керек. СТ колготкинин артикулун жазабыз 212. И аны жазгандан кийин сөзсүз түрдө мына могу поисктин сүрөтүн басышыбыз керек, лупаны деп коет да. Поискти бассак мына бизге чыкты. Мына колготки 200'ден цвет чёрный, размер ЛК 278 болот экен. Бул каталогдо бул товардын баасы скидка менен 689 болчу. Негизи өзүнүн баасы 925 сомдук колготки. 925 сомдук мына колготкини биз 278 сомго алсак болот экен. Мына бизге керектүү размер ЛК. L размерин алабыз. Бул L размери 48-50'ге туура келет. L размерин алсак мына и мына көрүңүздөр 1 деген плюсту бассак, плюсту бассак мына плюсту басып туруп биз мына могул жерди тандадык. Андан кийин биз муну тандаганыбызды билдирип биз бул применить дегенди басабыз. Мына применить дегенди басканда бул биздин корзинабызга именно бул колготки Fabric Like деген 70% скидка менен биздин корзинабызга түшөт. Мына бул корзинага түштү. Эми бизге дальше жылабыз, эмне алабыз? Мисалы стартовый программа. Бул шаг программа новичоктор үчүн. Мына стартовый программа дегенге жылдырдык. Эми ушуну басабыз. Стартовый программа боюнча бул 3-чү шаг. Мына стартовый программа 3-чү шаг. Итог периода номер 6 деп турат. Мына стиральный порошок, мына көрдүңүздөрбү? Стиральный порошок и пятновыводитель деп турат. Анан кийин мына муну өйдө жылдырсак, мына стиральный порошоктун 2 түрүн тандаса болот. Бирөөсү для цветных тканей, бирөө универсальный, жана биз колдонуп жүргөн айвесонун германский порошок. Бул мына 53 сомго эле келет экен. Подаркага 53 сом. Себеп дегенде өткөн каталогдо 5000 сомдон ашык заказ кылган үчүн 53 сомго 525 сомдук порошокту 53 сомго гана плюс дедик. Анан кийин плюс деп туруп бул пятновыводитель деген жакты басабыз. Мына могу пятновыводитель деген жакты бассак бул жерге бизге пятновыводительдердин списогу чыкты. Бизде бир эле пятновыводитель бар, именно ошо ак шакка келе турган. И мына могул жерде плюсикти көрдүк, ошо плюсту басып койсок мына бул да бир болуп калды. Эми биз өкөнүптөн тандадык дагы применить дегенди басабыз.
Preminit дегенди бассак, биздин шак программадагы алган подаркабыз биздин корзинага түшөт. Ар бир алган товар үчүн дагы компания подарка берет. Специальное предложение, пробники, пакет, фаберлик клуб деп турат. Фаберлик клуб эмне бар экен деп бассак, фаберлик клубта 2.62 бонус багалыптыр. 2.62 эч нерсе алган болбойт, анткени 5 тен үйдө алат. Азыр бул жок, бул мурда калган балдарды алып алсын деген эле сөз. Эми мына закрытты басып койсок, баары жабылды дагы биз өзүбүздүн личный кабинетке келдик. Личный кабинетине. Пятного водитель. Стартовая программа 3-шак. 0.65 балл 52 сом. Бир штук. Колготки. 1.74 балл. Ушинтип баллын жанында жазып турат ар биринин. Балды кайдан көрөбүз дегендер бар. Мына заказ кылганда ар бир товардын жанында мына могул жерде балл жазылып турат. Ушуну менен урматтуу партнерлор, мына эң ылдый жагында, мына бул ылдый жактагы, ылдый жакта сумма заказа деп турат. Бул сумма заказа биздин баабыз боюнча складная цена. Ваша экономия бул деп турат. То есть 1352 сомго арзан алып атасыңар деген сөзү. И биякта 26% скидка. То есть бардык товарга канча процент скидка алдык деген сөз болуп турат дагы. И бул жерде 41-48 балл деп турат. Могул заказ 41-48 балдык заказ. Дальше продолжить басак, бул андан ары заказ кетет. Дагы суроолор болсо видеонун астына комментарий калтырыңыздар. Иштериңизге ийгилик. Сиздер менен мен Акжолтай Асанова.